Уста жана күжүрмөн аюу. Италия жомогу. Тоо этегиндеги токойдун жээгинде бир адам жашаган экен. Ал адам дыйканчылык кылчу эмес. Ат, өгүздөрдү арабага куруу үчүн колдонулган моюнтурук жасоо менен алектенип, дыйкандарга сатып бардар бай турчу. Токойго барып, зарыл дарактарды кесип, аларды ийип, бүгүп кургатчу. Токойдо жашаган жандыктар ал адамды дайыма көргөндүктөн зыянсыз экендигин билишчү, келгенде качышчу эмес. Аларга тамактын калдыктарын, жем бергендиктен өз адамдай кабыл алышчу. Атүгүл ээрчип үйүнө чейин келишчү. Алардын ичинде бир аюу бар эле. Устанын үйүнүн айланасындагы бакчадан кетчү эмес. Жыгач устанын чебердигине суктанып, өзү дагы ошондой уста болгусу келчү экен. Күндөрдүн биринде устаны туурагысы келди. Устанын дайыма жыгач кыйган жерине келип, жаш көчөттөрдү жулду. Дайыма көрүп жүргөндөй устаны туурап моюнтурук жасаганга киришти. Бирок жыгачты ийейин десе эле карс-карс этип четине сына баштайт. Токойго барып, жаңыларын алып келсе дагы сынат. Аюу ушинтип отуруп бир топ жердин бак дарактарын жок кылат. Бирок ишинен бир майнап чыкпайт. Тажаганда устанын үйүнө барат. Уста, менин аракетимен эмне үчүн майнап чыкпай жатат? Айлар бою сенин жасаганыңды байкап, ар бир кыймылыңды кайталадым, кайсы жыгачты колдонгонуңду да билем, бирок жасайын десем такыр эле болбой атат. Анда уста аюуга: Кесипти жалаң гана байкоо менен үйрөнө албайсың. Кайра-кайра жасап, сабырдуулук менен үйрөнүшүң керек. Сенин кемчилигиң сабырсыздыгың. Жыгачка заматта бычым бергиң келет. Жыгачты акырындык менен бүгүп, кургатып, анан устачылыкка пайдалануу керек. Бул сенин кесибиң эмес. Андан көрө бул ишти жасабай эле кой, деп кеңеш берет. Ошондо аюу чындап эле уста болоюн деген оюнан баш тарткан имиш.